Кыргызстандын тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев баштаган делегация Борбордук Азия Корея Республикасынын 16-чы кызматташтык форумуна катышат. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Тышкы иштер министрлеринин деңгээлдеги форуму 1 ноябрда Түркмөнстандын Ашхабад шаарында өтөт. Алдыдагы форумдун күн тартибинде логистика, саламаттык сактоо, экология, санариптештирүү, туризм жана билим берүү боюнча панелдик сессиялар өтөт. Бул багыттар боюнча Кыргызстан Корея менен эки тараптуу негизде да форумдун алкагында да жемиштүү иш алып барууда. Кыргызстандын тиешелүү мамлекеттик органдары тарабынан форумдун алдындагы жыйынына даярдык көрүү боюнча тийиштүү иштер жүргүзүлүп, гибрид форматында баяндамалар жана презентациялар пландаштырылган. Форумдун алкагында эки тараптуу жолугушуулар да пландалууда. Бүгүн Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында Кыргыз Республикасынын эмгек баатыры, маданиятка эмгек сиңирген ишмер, акын жана котормочу Түмөнбай Байзаковдун 100 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чара өттү. Бул тууралуу маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, ага министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов жана маданият министри Алтынбек Максутов, улуттук жазуучулар союзунун төрагасы Нурланбек Калыбеков сөз сүйлөп, эмгек баатыры, артыкчылык даражасы, ардактуу наамдын ээси Түмөнбай Байзаковдун 100 жылдык мааракеси келген жакын туугандарын жана катышуучуларды маарекелик иш-чара менен куттукташты. Анда Түмөнбай Байзаковду кыргыз жүрчүлугу улуу акын, котормочу жана кыргыз элинин кооз жаратылышын сүрөттөгөн Кыргыз жери чыгармасынын автору катары тааный тургандыгын, ал ырдыккан ар бир жаранды мекенчилдикке жана асыл сапаттарга жетелей турганын билдиришти. Ошондой эле акындын 100 жылдык маарекеси 2023 жылдын мамлекеттик деңгээлдеги өткөрүлө турган юбилейлик иш-чаралардын тизмесинде киргендигин айтып, көзү өтсө да кыргыз коомчулугу үчүн жасаган эмгеги мамлекет тарабынан бааланып, Түмөнбай Байзаковго Кыргыз Республикасынын эмгек баатыры артыкчылык даражасы, ардактуу наам ыйгарылгандыгын баса белгилешти. Андан соң сөз Түмөнбай Байзаковдун небереси Султан Байзаковго берилип, ал мамлекеттик деңгээлде белгиленип жаткан иш-чаранын өтүп жатканына кубанып жана сыймыктанып жатканын, ошондой эле салтанаттуу иш-чараны уюштуруп өткөрүүдө башында турган Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясына жана министрлер кабинетине ыраазычылык билдирди. Кыргыз адабиятынын өнүгүшүнө зор салымын кошкон, өз өмүрүнүн чыгармачылыкка жана басма ишине арнаган Түмөнбай Байзаковдун салтанаттуу иш-чарасында атайын өмүрү жана чыгармачылыгына арналган даректүү тасма көрсөтүлүп, концерттик программа менен коштолду. Баткенде президенттин облустук өкүлчүлүгү жана Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын түштүк филиалынын биргелешкен аракети менен арзан көмүр саткан 6 компа ачылды. Өкүлчүлүктөн билдиришкендей, бул компаларда көмүрдүн тоннасы 5000 сомдон сатылууда. Арзан баадагы көмүр биринчи кезекте 2021-2022 жылдагы чек ара окуяларынан жабырлануучуларына жана социалдык жактан муктаж үй бүлөлөргө берилет. Андан соң Катардагы жарандарда алууга мүмкүнчүлүгү бар. Ал эми Лейлек жана Баткен району, Баткен шаарындагы көмүр компаларында Сүлүктү кенинин көмүрү, ал эми Адамжай жана Кызылкыя шаарында Берелма кенинин көмүрү сатылат деп айтылат маалыматта. Аталган көмүр компалар төмөнкү даректерде жайланышкан: Лейлек районунун Кулундайыл аймагы, Разаков шаары тазалык ишканасынын аймагы, Баткен шаары Самат Садыков көчөсү болжол менен Баткен ТВнын арт жагы, Кадамжай району МАИ кызматынын айып короосунун алды, Актатыр айыл өкмөтү Рабат айылы Колтук көчөсү номер 25, Кызылкыя шаары Жусуп Алиев номер 137 даректеринде көмүр бар. Кыргыз гидромет борбору аба ырайына байланыштуу чукул билдирүү таратты. 1-2 ноябрь күндөрү Кыргызстандын аймагында аба ырайынын кескин өзгөрүшү күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге чейин жетип, айрым жерлерде 15-20 метрге чейин жетет. Буга байланыштуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги айдоочуларга кайрылып, бир катар сунуштарды берди. Унааңызды кышкы дөңгөлөктөргө алмаштырыңыз. Алыскы жолго чыгууда дары дармек, тамак аш, суу, күрөкчө, дөңгөлөк чынжырчасын алыңыз. Унаалардын ортосунда 500 метр аралыкты так сактаңыз. Кырсык катталган учурда 112 бирдиктүү номерине байланышыңыз. Өзгөн районундагы жол тыгыны көп жылдан бери чечилбей келе жаткан курч маселе. Бул көйгөйдү мамлекет башчысы өз көзөмөлүнө алып тийиштүү каражатты бөлүп берди. Эми Төрткөл айыл аймагынан Кароол аймагына чыга турган айланма жолдун курулушу башталат. Сметанын негизинде 776 миллион сомдук акча каражаты керек болчу. Ушу жолдун узундугу 13 километр 200 метр. Эң негизгиси ошол сырттан келе жаткан Бишкектен, Жалал абаддан келе турган Ошко келе жатканда ошол альтернативдүү жол менен кетсе жол 8 километрге кыскарат. Андан тышкары жол тыгындары такыр жок болот Өзгөн шаарында, Өзгөн районунда. Ошол жолдун узундугу 13200, андан тышкары ошол жолдун үстүндө 3 көпүрө салыныш керек.
Бул кабар Ош облусунун 9 айда жыйынтыктаган жыйынындагы эң жакшы жаңылык болду. Андан сырткары облус жергиликтүү казынаны толтурууну 106% аткарган. Бирок бүгүнкү жыйында облус жетекчиси көбүрөөк жетишкендиктерге эмес, аткарылбай калган жумуштарга көңүл буруп, бир катар жетекчилерге сын пикирлерди айтты. Ошо жерде курганда кандай маселелер чечилет? Ошолорду дайындалды. Ана себеп кайда трансформация болот? Төбөсүн жакшы чыгарууга айтасыз. Бүгүнкү вакыт, бүгүнкү мамлекеттик башкаруу системасы жаңы чакырыктар менен иштеп атат да, биз мобилдүү болушубуз керек, эффективдүү болушубуз керек. Ошондуктан сындардын баарын туура кабыл алганга мындай туура көрүп атабыз да. Эмне дегенде мамлекет жетекчилиги тарабынан күндө күнгө талаптар өтө күчөтүлүп атат. Жыйында көтөрүлгөн эң маанилүү маселелердин бири бул босогодо турган кышка камылган. Даярдык дээрлик 100% экени айтылды. 58 жайда арзан көмүр базарлары ачылды. Калкка ушул арзан көмүрлөрдү камсыз кылуу боюнча ушул көмүр казган кендин ээлери менен биргеликте сүйлөшкөнбүз. Ушул 5 сомдон ашпаган ушул көмүр менен элди камсыз кылып берүү боюнча сүйлөшүлгөн. Ушул 58 бүгүнкүндө 58 жерде ушул жалпы облас боюнча көмүр жана социалдык базалар ачылды. Ал эми көмүрдүн баасы болсо 7,5 сомдон ашпай турган болуп, монополияга каршы күрөш кызматы тарабынан ушу белгиленди. Кышында жарык мындай верное отключение болбойт, бирок дагы бир эске айтып кетиш керек. Эрте мененки көп колдонуу учурунда эрте мененки максималдык саат 6-тан 9-га чейин, анан кечке деле ошо 6-9-га чейин кыска убакта жетүүчүлөр болушу мүмкүн, ыктымал. Бардык жетекчилерге алдыга күчөтүлгөн талаптар коюлду. 9 айдын жыйынтыгы менен Араван районунун башчысына, Карасуу районунун, Өзгөн районунун акиминин орун басарларына эскертүү берилди. Аларга кемчиликтерди жоюуга жыл аягына чейин убакыт берилди. Кадрлык өзгөрүүлөр бул эми сөзсүз болот. Мына бүгүн деле жаңы кадрлар таанышып атканда көрбөдүңөрбү? Анан эми жылдын жыйынтыгын биз ошон үчүн бүгүн маселени коюп атабыз. Ачык менен мыналар жасагыла. Ушулар жасабасаңар маселеңер каралат дегенде ачык айтып атабыз да, ошондуктан жылдын жыйынтыгы менен бул карала турган маселе. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Роддомго бардым эле. Кандай жүрүп атат ошол? Ашпай эмес, акча 20 миллион акча бөлүндү эле.